Эгерде сен кечире алган болсоң, сенин жүрөгүңдө ырайым боло турган болсо, машалла, анда демек сен чыныгы мусулман экенсиң, чыныгы мусулмансың сен. Кечиримдүүлүк анан ырайымдуулук. Жашоодо ар кандай нерсе болот. Мен кечирбейм, мен такыр мындан такыр, мен муну менен мамиле кыла албайм, мен муну такыр кечире албайм мен деген нерседен алыс болгонго аракет кылгыла. Кечирип койгула, кете бергиле. Жашоону, жашап аткан жашообузду дайым такай ар бир нерсени мындай самотек деп коет, жашоонун өзүнүн калыбына кое берип кое турган болсоңуздарчы, тоодон таш куласа же болбосо дөңгөлөктү дөңгөлөтүп кете турган болсоңчу, мындай өйдө жактан, ал каяка түшөт? Ылдый барып өзүнүн ордун табат. Ошондой эле, субханалла, жашоодо ар нерсе кечиримдүү, ырайымдуу, жөнөкөй, жумшак боло турган болсоң, анда сөзсүз барып ордун табат жашоо.